USAID агентствосы тарабынан каржыланган Спринг долбоору, Жалабад, Нарын областарында ошондой эле Кыргызстандын борбору Бишкек шаарында иш алып барат. 2014 жылдын аягынан баштап Спринг долбоору Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн эне жана баланын ден соолугун жакшыртуу иш-чараларынын колдоосунда. Өзгөчө аз кандуулукту кыскартуу, балдардын бою өспөй калуунун алдын алуу максатында техникалык тарабынан жардамдарды көрсөтүп келет. Медициналык демографиялык изилдөөлөрдүн 2012 маалыматы боюнча, Кыргызстандагы 5 жашка чейинки балдардын 18% бою өспөй калган, жана 15 жаштан 49 жашка чейинки төрөт курагындагы аялдардын 43% аз кандуулук менен жабыркаган. Биз буюмдарыбызды таза кармап, таза алып жүрүшүбүз. Колубузду сабындап жүрүшүбүз. Спринг долбоору 11 илимий жактан тастыкталган практикалар боюнча иш-чараларды иш жүзүнө ашырды. Бул практикалар аялдардын жана балдардын тамактануусун жакшыртуусуна багытталып, 1000 күндүк мүмкүнчүлүк терезеси мезгилине өзгөчө көңүл бурдурат. 1000 күн түйүлдүк кезден баштап баланын 2 жашка чейинки аралыгы болуп саналат. Бул мезгилдеги толук баалуу тамактануу наристелердин физикалык жана акыл эсинин жеткиликтүү өсүп, толук көрчүшүнө мүмкүнчүлүк түзөт. Аталган практикалар көп тармактуу иш алып барып, саламаттык сактоо тармагы жана жамааттар менен иш аракеттерин өзүнө камтыйт. Спринг долбоору аз кандуулук жана мите курт ооруларын алдын алуу жана дарылоо, ошондой эле төрөткө чейин кам көрүү боюнча протоколдорду жана колдонмолорду кайра иштеп чыгууга техникалык жактан колдоо көрсөттү. Ошондой эле долбоор тарабынан медициналык билим берүүчү жайлардын тамактануу боюнча окутуу программалары күчөтүлүп, келечектеги дарыгерлердин жана медайымдардын тамактануу жана аз кандуулук боюнча билим берүүчү программалары эл аралык стандарттарга ылайык кеңейтилди. Жылдан бери Спринг долбоору Жалабад, Нарын жана Бишкекте 319 медициналык мекеменин кызматкерлерин окутту. Окуп даярданган медициналык кызматкерлер тамактануу жана аз кандуулукту алдын алуу жана дарылоо иштери боюнча 700 миңден ашык консультация өткөрүштү. Долбоор энеге жана балага мейирман жасаган бейтапкана сертификациясы 20 медициналык мекемеге берилди. Үйбүлөлүк тамактануу практикасын жашыртуу максатында өзгөрүүлөргө түрткү берип, максаттуу жамааттар арасында Спринг долбоору 3200 өз ыктыярчыларды уюштуруп, эненин жана баланын ден соолугун коргоо, тазалыкты сактоо, үйбүлөнүн толук баалуу тамактануу боюнча маалыматтарды 40000 түтүнгө жеткире алды. Шаар тургундарынын толук баалуу жана тазалыкты сактоо боюнча маалыматтуулугун кеңейтүү максатында мектеп мугалимдерин, ден соолук чыңдоо кабинет кызматкерлерин жана журналисттерди окутту. Облустук жергиликтүү телеканалдарда, социалдык тармактарда толук баалуу тамактануу жана тазалыкты сактоо видеолору берилди. Ошондой эле кампаниялар жүргүзүлдү. Спринг Кыргызстандагы долбоорунун негизги орунтуу иши ар түрдүү тамактанууну жыл бою колдоо, кыш мезгилинде жер жемиштерин жетиштүүлүгүн кеңейтүү. Тамактануунун ар түрдүүлүгүн кеңейтүүдө Спринг долбоору бир нече иш аракеттерди алып барды. Жеткиликтүү жана жөнөкөй ыкмалар менен азыктарды үй шартында сактоо колдомосу жана рецепттер китебин иштеп чыкты. Ошондой эле Кыргыз улуттук агрардык университетинин мугалимдерине тамактануу маселелерин айыл чарба ишинде каралышы жөнүндө тренинг өткөрүлдү. 2017 жылдагы долбоордун жыйынтыктоо изилдөөсүнүн жыйынтыгында темир жана фолий кычкыл камтыган дары-дармектерди кабыл алуу, эмчек эмизүү, балдардын жана энелердин ар түрдүү тамактануу практикаларынын колдонуусу көбөйдү. Ошондой эле балдар арасында таттуу жана кайра иштелип чыккан азыктардын колдонуусу төмөндөгөн. Спринг долбоорунун иши ар түрдүү тамактар менен иштешип, жана жамааттардын негизинде иш алып барып, тажрыйбалардын жана практикалардын өзгөрүшүнө, тамактануунун ден соолукка пайдалуу жана ар түрдүү болушуна алып келип, жана Кыргызстандын бекем ден соолукта болуп ишмердүү, күчтүү өнүгүүсүнө өбөлгө түзөт.